Улакчы аралык аткан таштай артка кулап, алдыда айгыр жалы кара булак. Булт берет тоскондордон сары жигит, бултактайт такымында семиз улак. Калтырып алысында, жакынында, каңгытып суусамырдын закымында, каранын үзүп кетип бара жатат калтаңдап кара теке такымында. Артынан аттар учат жанып күйүп, туягы жерге тийбей, кээде тийип, намысы качып кетип бараткандай. Чалдар да кабактарын катуу түйүп, аргы жел аргымактын жалын тарап, ан сайын улам күчөп кетип барат. Жашыргып кубангандан көздөрүнөн жаш жигит жанат камчы жалт жалт карап. Урчуктан кантип өтөт жан сурган, удургуп жерлерин көр атын бурган. Улакты алып барат кош айдоот жигит, боз үйгө сүйгөн селки күтүп турган. Аргымак чоң жарышка терең батып, улакчы ат жалына башын катып, аргымак улам күчөйт токтоо билбей. Пока токтоп жамгырдай берейинчи айтайын. Туяктардан даң канатып. Алды Ысык Көл. Кезек сенде, капитан. Нурсултан Мухаммедов. Каракуш. Жылдызды көккө себелеп, түн келди жумшак, жыпжылуу, көз кылып айды төгөрөк жамырайт. Булар эми сүйлөшүп алып ойноп аткандай эле, бир мен салам, андан кийин сен сал дешип. Азыр Ысык Көлдүн жигиттери жакшы чабуулга барган, бирок мына карачы, Оштун палбан палбан жигиттери акырындап мына бир шыйрактан алып, алытка сүрүүнүн аракетин көрүп атат, өткөзүп берүүнү жасады. Эми мындай учурда, албетте, башы жеңил ойнок аттар ушу тайказан түбүнүн жакшы ийгиликтерди жаратат дегиче болбой эле алда могу мүмкүнчүлүктү колдон чыгарбаш керек эле да. Жалал Абад облусунун мыкты коргонуусу менен мына азыр жакшы коргоп атышат. 12 ким экен? Жанында жакын жолотпостон азыр Айтбектин жолун сурап аткан Жалал Абад командасынын оюнчулары. Айтбек аман эсен айлайын деп отуруп, Хан Болот мырзадан жакшы салым орун алды. Азыр эми биринчи бөлүктө эсеп сандары анча чоң айырмачылык болгон жок. Чүй облусу көтөрдү. Бул эми Таалайбеков.